Бүгүн 29 ноябрда президент Сооронбай Жээнбеков Орусияга иш сапары менен учуп кетти. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Иш чаранын алкагында өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков Орусия президенти Владимир Путин менен жолугушат. Анда тараптар кызматташуу жана актуалдуу маселелер боюнча пикир алмашат. Мындан сырткары президент Сооронбай Жээнбеков Орусия өкмөт башчысы Дмитрий Медведев менен жолугуп, соода экономикалык маселелерди талкуулашат. 28 ноябрда премьер-министр Сапар Исаков Сентара Голд Инк компаниясынын аткаруучу директору Скат Пери менен жолукту. Жолугуш учурунда премьер-министр аталган компания менен стратегиялык келишим алкагында жакын карада улуттук онкологиялык борборду заманбап медициналык жабдуу. Ошондой эле компания 50 миллион АКШ долларын инвестициялоочу ысык көлдөгү тазалоочу жайларды орнотуу боюнча даярдык иштер башталарын белгиледи. Мындан тышкары тараптар Сентара Голд компаниясын мындан ары өнүктүрүү боюнча чараларды талкуулап, анын активдерин кеңейтүүгө кызыктарлыгын билдирди. Кылмышкерлер качкан абактын жетекчилери кызматтан алынды. Сокулук районунун ички иштер башкармалыгынын тергөө абагынан качкан 4 киши боюнча иликтөө иштери жүргүзүлдү. Жыйынтыгында оор кылмышка шектүүлөрдүн катышы ички иштер министрлигинин буйругунун жана ички иштер башкармалыгынын кызматкерлер тараптан одоно бузулганы аныкталган. Бул тууралуу ички иштер министрлигинин басмасөз кызматы маалымдады. Кызматтын такат каралбагандыгы үчүн Сокулук районунун ички иштер башкармалыгынын башчысы, анын коомдук тартипти камсыздоо боюнча орун басары буга кошумча нөөмөттө турган кызматкерлер жана жетекчилер ээлеген кызматынан бошотулуп, ички иштер органдарынан кетти. Эске салсак, 27 ноябрда таңкы саат 6 чамасында Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө абагында кылмышка шектүү 4 киши качып кеткен. Анын экөө 27 ноябрда 23:00 чамасында 1 май районунун аймагында кармалган. Маалымат боюнча качкан кишилерге каракчылык жана киши өлтүрүү боюнча айып тагылып, соту жүрүп жаткан. Учурда дагы 2 качкын Бактият Ачылдурдиев менен Кайрат Жамботоев изделип жатат. Путин биринчи балага да жөлөк пул төлөөрүн жарыялады. Орусия президентинин 28 ноябрдагы жарыясына караганда, үй бүлөлөр эми 2018 жылдын 1 январынан тартып 1 бала төрөлгөндө айына 10,500 рубль же 180 доллар өлчөмүндөгү жөлөк пул ала баштайт. 2018 жылдын март айындагы шайлоодо президентинин жаңы 4-чү мөөнөтүнө барары күтүлүп жаткан Путин Москвадагы кеңешмеде сүйлөп жатып, бүгүн биз Орусиянын калкын турукташтыруу, алдыдагы 10 жылдыкта анын азайып кетишин алдын алуу боюнча бир катар чараларды көрүшүбүз керек деп белгиледи. Путиндин айтымында өкмөт Орусиянын улуттук демографиялык программасын кайра жандандырып, өзгөчө кирешеси аз үй бүлөлөргө көңүл бурат. Орусия президентинин убадасына караганда, 2 жандан көп балалуу үй бүлөлөр үчүн 1 январдан тартып атайын үстөк аз ипотекалык насиялар киргизилмекчи. Ал эми 1 бала үчүн жөлөк пул ал 1,5 жашка чыкканга чейин сакталат. Балалуу болууга кызыктыруу боюнча буга чейин да чара көрүлгөнү менен Орусиянын калкы 1992 жылы 148 миллиондон ашкандан бери кайра азайгандан азайып келет. Дүйнөлүк банктын эсеби боюнча 2016 жылы Орусияда калктын саны 144,3 миллионду түзгөн. Казак өкмөтү Кытайдагы диаспора маселесин көтөрүүдө. Казакстандын тышкы иштер министрлиги билдиргендей, алар Кытайдын бийликтери менен Кытайдагы этникалык казактардын алар кириптер болгон көйгөйлөрү тууралуу утур-утур даттанууларына байланышкан сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. 28 ноябрдагы билдирүүдө көргөзүлгөндөй, бул маселени Казакстандын тышкы иштер министринин орун басары Акылбек Камалдинов Кытайдын Астанадагы элчиси Жан Ханкуэй менен акыркы ирет 27 ноябрда талкуулаган. Ага чейин быйыл 9 ноябрда Бээжиндеги казак дипломаттары бул маселени Кытайдын тышкы иштер министрлигинин өкүлдөрү менен жолугушууда көтөргөн. Кытайдагы казактардын көйгөйлөрү келерки айда Кытай казак өкмөттөрүнүн Бээжиндеги сүйлөшүүлөрүндө каралат. Казакстандын тышкы иштер министринин орун басары Мухтар Тилеуберди жыл соңуна чейин Шинжаң Уйгур автоном районуна да барганы жатат. Акыркы айларда Казакстандын медиасында Кытайдын Шинжаң аймагындагы этникалык казактар арасында жергиликтүү бийликтер тарабынан куугунтукка жана кысымга алынгандар болуп жатканы тууралуу маалыматтар бир нече ирет чыккан. Ал эми быйыл июнда Астана казактардын бүткүл дүйнөлүк курултайында анын делегаттарынын бири Кытайдагы казактарга улаланган кысым тууралуу айтып чыккан. Курултайда президент Нурсултан Назарбаев өзү да катышкан. Кытайдын Шинжаң аймагында 1,5 миллиондой этникалык казак жашайт. Кыргызстандын жаш хоккейчилери АКШнын Чикаго шаарында өтө турган эл аралык мелдешке катышат. Бул тууралуу Бишкек шаарынын дене тарбия жана спорт башкармалыгына караштуу спорт оюндар боюнча өспүрүмдөрдүн адистештирилген олимпиадалык резервдеги мектебинин директору Мейрхан Аманбеков билдирди. Анын айтуусунда мелдеш 9 жаштагы хоккейчилер арасында 1 декабрдан 8 декабрга чейин өтөт. Кыргызстандын намысын коргош үчүн 15 оюнчу менен бир машыктыруучудан турган команда даярдык көрүп жатат. Чикагодо боло турган мелдешке чакыруу сентябрь аягында келген. Ошол убакыттан бери Бишкек шаарынын 9 жашка чейинки командасы шаардык муз майданда даярданып жатат. Жаш хоккейчилердин мелдешке барары анык эмес болчу. Бир жума мурда Бишкек шаардык мэриясы 15 оюнчунун жана машыктыруучунун авиа билетин сатып берди. Андан тышкары шаардык бюджеттен балдардын тамак ашы үчүн акча бөлүндү, деди Аманбеков. Мелдешти өткөргөн тарап жатаканасын камсыз кылат. Бул океандын нары жагына барып хоккей ойной турган Кыргызстандын тарыхындагы алгачкы команда.